Ассалому алейкум, жалпы кадырман кыргызстандыктар, биздин каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн Ош Жапалак унаа базарында мына жерде уруш болуп кетти. Койгула, эй, кой. Урушпа. Уруш болуп кетти, уруш болуп. Түшүнүш керек. Видеону улантабыз, туугандар. Видеону улантабыз. Так. Видеону улантабыз, туугандар. Так, бүгүн Ош Жапалак унаа базарына жаңы унаалар дагы келди. Мына бул жерде Toyota Crown унаасы турат. Бул 2008 жылы чыгарган, объему 3.5 экен, туугандар. Бунун телефон номерлары 0559 49 94 77 деген номерлар салыңыздар. Учет Кыргызстан дейт. Кыргызстан номерунда. Баасы канча экен мунун? 15 30. 15 миң доллар, а? Руль полный жайында. Так, бул пробег канча жүрөт азыр? Старт стоп экен, а бул? 40. Старт стоп, туугандар. Ак түстөгү мынау Toyota Crown унаасы. Номерду да караңыздар. 666 О дейт мына. Пул болсо алып айдаш керек, туугандар. Миниш керек, ишти кылыш керек анан. 211дин пулу канча экен мына жерде? Универсал 211 экен бул жөнөкөй. Канча экен пул, ака? 9,5 миң доллар, а? 0555 менен 0198 11ге чаласыздар. Чыгарылган жылы 2004, 3.2 объем. Кожаный салон. Урулдайбы ака же бул урулдабайбы? Андай жок экен, а? Анда пыр-пыр экен да, ака. Аванта канча болду азыр? Пулу 10 миң доллар. Азыркы эле номерларга чаласыздар. Бул 2012 экен. Так. 55 менен 0198 11ге чалыңыздар. Так. Мына ушундай. 210дор, 211лер дагы келген азыркы. Так. Мына бул дизель экен. Чыгарылган жылы 99 экен. 2.2 объем, 0557 73 45 05. Коробка автомат экен. Пулу канча экен, таксыр? 400 миң сом, а? 400 миң сом, туугандар. 400 миң сом. Так. Мынага кирейли эми, туугандар. С класс универсал экен, көк түстүү. Бул 2002 жылы чыгарылган. 0550 менен 54 00 90 дизель экен да, таксыр, а? Пул канчага? 450. 450? 450 миң сом. Коробка механика классик экен. Мына ушундай көк түстөгү Мерс 200, Мерс дейм, 200 эми, С классынын туугандар. Универсал. Ох, ох, ох. Канча камера? Пулу канча, пулу? 11 800 доллар экен, туугандар. Бул камера 45. Американец бе? Американец? Американец. 2.4 объем, 0557 52 52 50. Мына ушундай, туугандар. Ылдам кабар. Ушуну да көрүңүздөр. Анан сүйлөшүп көрөсүздөр. Мына бул жерде 210 турат, 2009 жылы чыгарылган. Бул Мерс, туугандар, 210 эмес. 0559 менен 05 07 0 02. Сиздерби мага? Мерс канча болуп калат эле бул? 212 экен. Кожаный салон. Так. Мына бул жерде дагы Мерс 210 турат, ак түстө. Көрүп атасыздар, а? Чыкканын карасаңыздар мына. Ий, жаныбар. АЭС подарим бургам, фонтанчик, черным дельфином деп эле айдаш керек да мына. Жизнь видеть. 2000 жылы чыгарган, 0501 менен 77 07 02. 12 миң доллар деп атты эле буну. Чыныгы кургур экен. Ээси болгондо жүргүздүрмөкмүн, туугандар. Анан мына жерде кичине газды бастырмакмын. Мына салондор кожа, кожаный. Көрдүңүздөр да, жактыбы сиздерге? Ох, ох, ох. Видеону улантабыз. Кайсы жүрүп атат экен могул жерде? 211 канча экен, ака? 8000 доллар. 8000 доллар. Япошкабы? Японская сборка. Япошка сборка экен, а? Жакшы. 0225 менен 25 25 98. Мына ушундай. Жакшы. Сборка япошка болушу мүмкүн дейт, туугандар. Мындай. Пулу канча экен, пулу? Акчасы? 12 000 доллар, а? 12 000 доллар. Мотор тараптан кичине звук чыгып калыптыр. Эмне болуп атат, текшерип атышат. Мына номерларга чаласыздар, 2006 35 деп, туугандар. 35. Салондорго келсек, мына ушундай салондорду, кожа. Көрдүңүздөр да. Видеону улантабыз, туугандар. Мына бул жерге Алеон түшүп калган сейт. Так. Toyota Allion 2004 1.8 объем экен, 0505, 0505 деген номер экен. Бирок 03 экен, туугандар. 03 каяк болуп калат? Бензин, газ дейт, 702 53 76 09. Это Allion. Бул бир 650, 630 тегерегинде болушу мүмкүн. 1.8дер өтө жакшы болот. Билгендер болсо көрүңүздөр. Таксыр сиздерден бе? Жакшы. Сэшка. Канча экен, ака, пулу? 400 000, а? 98-жылы чыган, 1.8 объем, 0552 22 21 09. Россия эмес, а? Жакшы. Классик экен, коробка механика. Мына ушундай С-класс сэшка алмасы, туугандар.